53 000 долларга жери 11 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жери, жолдор кенен асфальт, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Көчө тараптан забор, дарбазасы. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу объект Сокулуктун центрине жакын жерде жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн центральный көчө жана Пионерский көчөнүн кесилишинен, бул госрегистрдин бет маңдайынан, туугандар, Адил дүкөнүнүн жаны менен түз эле кирип барсаңыздар, Пионерский жетинчи даректе жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Сокулук, Пионерский көчөсү, жетинчи даректе жайгашкан. Жалпысынан участогунун аянты 11 соток, туугандар, кызыл китеп боюнча. Фактически андан да көбүрөөк. Эң эле түштүк чек арада экен. Бул жашыл дарбазанын бүтөр жеринен, андан кийин еврозабор, еврозабордун бүтөр жери бул түндүк чек арасы болуп калат. Жол кенен асфальт, электр энергиясы прожекторлорго чейин бар, суусу бар жана ошондой эле природный газдарга чейин бар экен, туугандар. Эми короосуна кирип, калган маалыматты берели. Короосуна киребиз. Дарбазадан киргенде машина койгонго жай кыласыздар. Бул жагында да мына кенен бош жер, чек аралар байкалып эле турат. Еврозабор менен бар. Ары карай тетиги сетканы көрдүңүздөрбү? Ошол менен түз, туугандар, батышка карай кетет. Анан бул жерде мынакей узун туурасы 9га 8 болгон үй. Үйдүн төрүндө да кенен дагы бош жери. Азыр сиздерге биринчи жолу үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей, сырткы тараптарынан бери бул жерде суулары чыгарылган. И өйдө карай жүрсөңүздөр, мектеп, бала бакча, керектүү объекттер жана банк жана башкалар дагы центрде бар. Сокулукта, билесиздер. Кире бериш прихожка, бул жакта котел, бул жагында болсо, так, душ, туугандар. Бери карай киребиз, коридор. Коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде кухня экен, туугандар. Ички тараптан раковина, сууларына чейин чыгарылган. Бул жерде болсо дагы моундай бир бөлмө, отоплениянын батареялары. Бул тарабында болсо дагы катарынан эки бөлмө жайгашты, туугандар. Эми сиздерге, туугандар, бул жактагы калган маалыматты берейин. Бул жерде моундай жеңил конструкция менен салынган кошумча курулуштар. Бул жагында үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Могу жерде дагы бош жер, дагы өзүңүздөр кошумча куруш саласыздарбы. И кете берет дагы участок, туугандар. Эң эле батыш чек ара, могу теректерди көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин. Баасы 53 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 71 13 16, 0706 71 13 16. Экинчи номер 0706 31 11 99, туугандар. Лайктан басыңыздар. Ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.